Лай, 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 лай. Тар заманда 100 адам эмес, үч адамдын башын бириктирүү абдан кыйынчылыкты туудурат. Андыктан бүгүнкү тойдун күнөөкөрү баарыңыздардын башыңыздарды бириктирип турат. Ушул жерге азыр расмий бөлүгүбүздү ачыш үчүн той ээлерин ушул жерге чакырайын. Малинур группасынын коштоосунда Гүлбарчын апамды жана ошондой эле Райымберди байкемди чакырайын. Сиздер болсо, кыйынчылык туудурбаса, ордуңуздардан бир козголуп туруп бериңиздер. Бүгүнкү тойдун жүрүшүндө бир гана жолу сиздерден суранайын, ордуңуздардан бир козголуп бериңиздер. Анда эмесе Темирландын жана ошондой эле Айжандын коштоосунда. Кадырын билем менен, кадырлап, сыйлап келемин ак сүттү. Ушул ыр сизге белегим, энекемдин байлыгы, колума тийсе айлыгы, колума тийсе айлыгы. Жүрөктү сөзүң болсо, ата сизге келейин, ата сизге келейин. Кечпегин болсун кайгыны, алдарак сизге ак жол. Өкүнүч күндөр болбосун, Кудай колдосун. Энекем менин байлыгым, кечсеңиз болсун кайгыны. Бир катуураак кол чаап бериңиздер, чоң рахмат. Сонун көрүнүш болду. Келиңиздер, баштайлы, анан кийин Гүлбарчын апа, сиз улантасыз. Гүлбарчын эжемдин 25 жашы кут болсун деп дагы бир ирет катуураак бир кут. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер! Ушул Гүлбарчындын 60 жаш юбилейине эң жакшы кадырлуу коногубуз болуп кетиңиздер. Юбилейинде келгениңиздер үчүн рахмат. Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, жакындарым, кадырлуу конокторум, баарыңыздарга чоң рахмат ушу келип убакытты бөлүп, ушундай убакытты бөлүп, ушундай жакшылыгыбызды бөлүшүп, ушинтип көңүл ачып, маанайыңарды ачып, жакшы отуруп, көңүлүңүздү ачып кетиңиздер. Чоң рахмат. Бир аз той ээлери сүрдөнүп атат. Райымбек, Гүлбарчын уул келиндери менен 60 жылдык тоюн өткөрүп атат. Силердин баарыңардан сураныч, жакшы отуруп, ырдап, бийлеп, көңүл ачып, каалооңузду айтып, батаңарды берип кетсеңиздер суранабыз. Гүлбарчын, Райымбек, тоюңар кут болсун. Кудайым ден соолук, узун өмүр берсин силерге. Тоюңар той болсун. Омин. Таанышалы, ардактуу меймандар, кечигип келген коноктор болсо, кош келдиңиздер, сыйлуу орундуктардан орун алыңыздар. Менин атым Замирбеков Нүзүп. Мен дагы ушул Сокулук районунун Октябрь деген айылынан болом. Өзүңүздөрдүн уулуңуздар Темирландын классташы, досу болом. Анан мен дагы бирөөнүн баласымын. Мага дагы кол чаап койсоңуздар, мен дагы сүйүнүп калайын. Чын эжем бүгүн юбилейимди өткөрүп атам деп сиздерди ровно саат канчага чакырды эле? Срочно эң пунктуальный азаматсыз, эжеке. Так, анан кийин азыр апам алып отуруңуздар, ардактуу меймандар, анан ох деп ойлонуп ойлонуп же. Бул белек сизге болсун, эжеке, бар болуңуз. Вы награждаетесь в номинации «Самые шустрые пальчики». Эжеке, только буну үйгө барганда ачасыз, а то посуда болуп калат бул жерден ачсаңыз да, үйгө барсаңыз телефон болот. Тамактар даамдуу болсун, ардактуу меймандар. Азыр биринчи тост кезегине төрдө отурган биздин кудаларды чакырайын. Кагаз. Райберди агамдын бир туугандарын ушул жерге тост кезегине чакырайын. Аттарын атай кетсем, Токсон аке, Сейил жеге, Тойгон аке, Рабия. Ассалому алейкум, коноктор. Ана Райымберди, Гүлбарчын, бүгүн 60 жаш тоюңарды берип атасыңар. Тоюңар куттуу болсун. Ден соолукта болуп, ушундай тойлорду, көп көп тойлорду берип, небере той, чебере той берип, бактылуу жашап, экөөңөр каарылык тоюңар 90 жашыңарды берсиңер деп тилейбиз Кудайдан. 90 жашты берсин. Ар дайым ушундай жаркырап, жайнап, тойлордун үстүндө жүргүлө ар дайым. Бактылуу карылыкка жеткиле, а? Гүлбарчын, ушу 60 жашың куттуу болсун, өмүрүң узун болсун, ырысың барат болсун, дайыма ушул Райымберди менен бирге болуп, бактылуу болуп жашагыла. Досторуңга келген мына тууган уруктарың келди, ушул рахмат, чакырган немелерин баардыгы келди. Өмүрүң узун болсун, ырысыңар барат болсун, дайыма кармашкан колуңар үзүлбөсүн, көп жашагыла. Жалпы жамаат, бүгүнкү ушу Гүлбарчын 60 жаш тоюна келгениңиздерге чоң рахмат баардыгыңыздарга. Бизди дагы ушинтип чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эмне каалайм? Экөөңө ден соолук, узак өмүр, чын ден соолук каалайм. Ошо балдардын, неберелердин, ошо кыздын кызматын, уулдун урматын көрүп, көп жашагыла. Баардыгыңыздарга ден соолук, өмүрлүү болуңуздар, дайыма ушундай тойдо жалпы ушинтип катышып жүрө берели. Рахмат. Мына биз кайным менен асынымдын бүгүнкү тоюна келип отурабыз. Биз буларга неме демекчибиз? Ден соолукта болсун, бала чакалары менен тынч болсун, дайыма бирини бири сыйлаган жакшы жаштардан болуп, ынтымак болуп жүрө берсин. Биздин Гүлбарчын сегизинчи асыным болот. Кудай кааласа, биз көпчүлүкпүз, өнүп өскөн жердин парзантыбыз. Кудай кааласа, Гүлбарчынды дагы ушу өзүбүзгө кошуп, бир туугандай кылып алып жүрөбүз. Рахмат. Так, кол чапсаңыздар эле, ошол жактагы барып кетип калган. Так, Балыкчы, Чатыркөл, конечно, кантырат, конечно. Жок, Ташкөл эмес. Чачыма сыла ойготтуң сен чатырда уктап жатканда. Анткени түнкүсүн өчүп атат прожектордун баары. Азыр бир туугандар, баардыгыңыздар бийлеп чыктыңыздар. Эми приз берейин десем, өзүңүздөр той берип, анан өзүңөр призди алып кетип каласыңар го. Чекесинен башта. Туулганың куту болсун, 60 ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Келген туугандарга рахмат айтамын, баарына ден соолук каалайм. Ушундай эле тойлор болсун, тойлор көп болсун, баарыңарга бакыт жашоо айланайын. Алла Таала коргосун баарыңызды. Жакшынакай молодец бала айланайын. Жакшы ден соолукта болгула. Ушундай эле бакыт. Барчын, өткөрүп аткан тоюңар кут болсун. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушу уул келиндериңер жакшылыктарын көргүлө, небере чөбөрөнүн кызыктарын көргүлө. Ушул Кудайдын буйруган өмүрүн бактылуу жашап, балпайган чал кемпир болгула. 80ге чыккыла, 90го чыккыла, 100гө чыккыла, Кудайдын бергенин. Ошондо деле кайта той берип, тойдо жолугушуп туралы. Ал эми ушул жерде отурган жалпы агайын, тууган, куда сүйөк баарыңар тең ден соолукта болуп, узун өмүрлүү болуп, тынччылык, токчулук болсун дүйнөбүздө. Эл журт аман болсун, эл ичинде аман болуп, ушундай тойлор көп болуп, тойдо эле жолугушуп, сырдашып, сыйлашып жүрө берели. Дагы бир жолу тоюңар кут болсун. Гүлбарчын Айымберди, 60 жыл кут болсун, өмүрүң кут болсун. Ден соолукта бол, ойлогон ой максатка жеткиле. Дайыма эле жакшылык болсун. Рахмат. Келиңиз. Урматтуу күйөө бала Гүлбарчын, баштаган тоюңар кут болсун, торколо тоюңар. Өзүңөр аман эсен болгула, ден соолукта болгула, бала чаканын убайын көргүлө. Аман айткандай, 100гө чыккыла, дагы бир ошондо ушул элдерди чогултуп той бергиле. Силерге каалаган ден соолук, дайым тасмалыңар мындай жаркырап жайнап турсун. Кызыл Кыядан келген кудалар, силерге да ден соолук, рахмат ушинтип убактыңарды бөлүп ушул жака келип атканыңарга. Чоң рахмат силерге. Жакшы. Коноктор, бүгүн Гүлбарчындын 60 жаш туулган күнү куттуу болсун. Ушул балдардын жакшылыктарын көрө бергиле. Тойго уланып, ошо баардыгы жакшылык эле болсун, ушул тойго улана берсин. Райымберди, Гүлбарчын, бүгүнкү тоюңар кут болсун, 60 жаш кутман курак кут болсун. Гүлбарчын, ден соолукта бол, өмүрүң узун болсун. Ушу мынакей балдарың ушул тойду уюштуруп берип атат, ошолордун өмүрлөрү узун болуп, ошолордун төрүндө, ошолордун урмат сыйын көрүп, ушу Райымберди экөөңөр терең карылыкка жетип, бактылуу, дөөлөттүү карылыкта өмүр сүргүлө. Экөөңөргө жакшылык каалайм, баардык жакшылыктарды. Ушул балдарга рахмат, келечектери кең болсун. Ушул жерде отурган баардык куда сүйөктөр, бир туугандар, мына алыстан бир туугандардын баары келип турат. Ушул сенин жакшылыгыңа, ушул жакшылыгың кут болсун. Баары ушул баардык туугандарга ден соолук, отурган куда кудагый, баардык жоро жолдош, баардыгына ден соолук каалайм. Ушул тойлордо эле жолугушуп жүрөлү. 60 жаш кутман курак кут болсун. Баракелде. Жакшылыкка чогулуп калыптырбыз. Биз да алыстан келатабыз. Бажашканы бир куттуктап коеюнбуз деп. Бажа, бажашка деп мен эркелете берем мен постоянно. Гүлбарчын, бүгүн туулган күнүң куттуу болсун. Мына 60ка келип калдың, бизди да акырындап кууп баратасың. Эми бул шашпай эле кой. Жакшынакай болуп жүрө бер. Самое главное, басың аман болсун, ден соолукта бол, тынччылык болсун. Бүт баарыбызга мен каалаймын, ден соолуктуу болгула, жакшылык болсун. Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, жезде же туулган күнүңүз куттуу болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу балдарыңыздын жакшылыгын көрүп, ушулардын чайын ичип, небере чөбөрө көрүп, бактылуу карылыкты каалайм сиздерге. Тоюңар тойго улансын. Рахмат. Барбы дагы? Жыйынтыктадык окшойт, э? Кошуласыздар, таарынбайсыздар. Келиңиз. С днем рождения, апашка! Счастья, радости, тепла. Пусть улыбка не погаснет. Будь здоровы, вы всегда. Жакшы. Ак жамгыр кучакта бир кошулуп түн коюнда күн нуру уясына, күн нуру уясына баткан. койсун, кайта сүйүп калайын. Чоң рахмат. Эң алдында. Саламатсыздарбы, куда, кудагейлер, кудагый, 60 жашыңыз, кураныңыз кут болсун, аман болуңуз, жаш берсин. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин куда кудагыйдын жакшылыгына себепчи болуп келип отурган коноктор. Мен куда кудагыйдын эң чоң кудагыйы болом, Адистин кайненеси болом. Кыз ыргыткан таш деген чындык экен. Алайдан, алыскы Алайдан ушу Сокулукка кызым именно ушул Гүлбарчын эжеге келин болуп түшкөн. Кудагый, 50 жаш жүздүн жарымы, 50гө чыккан карыйбы дейт экен. Ушул күнгө чейин мен ошого ынанып келген болсом, 60 жашта дагы адам карыбайт экен. Мен сизди көрүп, жаштыгыңызга суктанып, 60 жашта деле карыбай турбаймынбы деп сүйүнүп калдым. 2-3 жылдан кийин биз деле 60ка, кудай кааласа, кирип, мүмкүн, биз дагы 60 жылдык юбилей өткөрүп калаттырбыз. Сизге негизи тышы жылтырак, ичи калтыракты каалабайм. Тышыңыз кандай жапжаш, супсулуу болуп турсаңыз, ичиңиз дагы, бул башкача айтканда, ден соолугуңуз дагы жапжаш болуп, кудай экөөңүздөр карыбай, ден соолугуңуздар чың болуп, өмүрүңүздөр узун болуп, карылыктын бактылуу кемесинде узак узак өмүр сүрүшүңүздөрдү каалаймын. Уулдарыңыздардын, келиндериңиздердин жакшы күндөрү сиздерге насип этсин. Ар дайым төрдөн түшпөй, бактылуу карылыкта өмүр сүрүңүздөр. Көп көп неберелер насип этсин. Небере тойлорду дагы көрүңүздөр, чебере жытын жыттаган дагы сиздерге насип кылсын. Бар болуңуздар. Коноктор, куда кудагыйлар, тоюңуздар куттуу болсун! 60 жаш маареке, кутман жашыңыз куттуу болсун! Өмүрүңүзгө өмүр кошулуп, узак жашаңыз. Ушундай тойлордун көзү болуп жүрө бериңиз. Сиздердин тоюңуздарга биз келип жүрөлү. Мен Айжандын тайэнеси болом, Айжан кичүү келиниңиз да, ошонун тайэнеси болом. Сиздер менен таанышканыма чоң кубанычтамын. Саламатсыздарбы, жалпы келген, алыстан келген, жакындан келген коноктор, кутман күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы, куда кудагыйлар, бүгүнкү торколуу тоюңуздар кут болсун! Кудагый айткандай, 50 жашта эмес, 60 жашта деле адам карыбайт. Анткени адам биз качан карыйсың десе, төркүнгө барганда дайыма эле кыз болуп жүрө берет экенбиз, карыбайт экенбиз. Мындай 60 жашыңыз кут болсун! Ар дайым ушинтип эле ак дасторкондун үстүндө жакшылык тойлоруңузга, жалпы өзүңүзгө жакшы санаа бар тууган урук, куда сөөктөрүңүздөр менен бирге болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Аллах Таалам насип кылса, ушул жаштан дагы бирин берсин. Ошол бала чакаңыз менен, неберелериңиздер менен дайыма эле ошолорду жетелеп, төрдүн көрүп болуп жүрө бериңиздер. Экөөңүздөргө тең эки дүйнөлүк бактылыкты каалайбыз. Биринчи кудагыйыбыз ырдаса, анан сиз ырдайсыз, э? Анда эмесе биринчи сүрөткө түшүп албайлы, кандай? Бул бир келген бакыт, өз ара сыйлашалы. Катары жанашабыз, каалайык тамашабыз, кадырлап сыйлашалы, картайып баратабыз. Баарыбыз бир заматта. Алыс жок болсо эгер энелердин, Оранылмак жер шарыбыз бир заматта. Алтын энем мен үчүн канча кыйын тарттың экен. Өмүрдүн шамы бизге келе жаткан, Кабайын асыл бүгүн сыйлайлычы. Мени да, сени дагы эне тапкан. Эненин ыйык бүгүн баркайлычы. Кадимки Манасты да эне тапкан. Эй, алтын энем, мен үчүн канча чачың агар экен. Эй, алтын энем, мен үчүн канча күйшүң тарттың экен. Кабагың кашың бербей мактап, кылыңдагы кыргызымды эне тапкан. Кол чабуулар болсун. Кайгымды тарттың теңсерип, карыздар ким бар мен жерип, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөнүп. Чоң рахмат. Баарыбызды бир сыйра жылатты. Комплект алтындан экен. Атайын Германиядан ала келтирип, бул жерге бир поддержка керек го деп ойлойм мен. Кол чабуулар болсун. Мен деле кечирей мерекем ай, замзамдан нурдан, сагынган муңдан эй беш бирем. Камерага. Ага. Кол чабуулар болсун, ардактуу меймандар, могу камерага мактанып көргөзүп коесузбу? Өчүп калдыбы камерага? Мейли, анан көргөзүп коебуз, э. Шағында. Чоң рахмат. Менин оюмча, сонун сұлулуктун көз жашы бар болуңуздар, чоң рахмат. Вот это сюрприз, да? Орындыктардан орун алыңыздар. Негизи Рамис байкени биз деле сагындык, канча жыл болду көрө элебизге, көптөн бери сырт жакта иштеп жүрөт. Чоң рахмат, сонун көз ирме. Орындыктардан орун алыңыздар, ардактуу меймандар. Так, Гүлбарчын эже, келиңиз бул жака. Рахман Мирза байке, келиңиз. Чык, бир эле суроо берем сизге. Ушул залда отурган элдерди эки четке бөлсөң, кайсы команданы тандайсыз, оң жакпы же сол жакпы? Болду. Всегда правый. Правая сторона. Налево баспайсыз, э, азаматсыз. Ну, налево ошуямдар бар. Ооба, бир туугандар бар. Өзүм ошуяммын. Конечно. А бирок кайын журт биякта. Ооба, азаматсыз, туура кыласыз. Сиз сол жак болуп калды, э. Чоң рахмат. Жакшы. Мени карап күлчү, жаным. Ким айтат? Расцветали яблони и груши, расцвели туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Билбейм, ооба, күздөн кийин кыш келери билбеппин, айлана карга болгонун билбепмин, билбепмин, оору менен алаң болуп билбепмин, чачтарымдын агарганын билбепмин. Ооба, токтойт. Каалоо тилек айттырып, ушу Рома менен бар Гүлбарчындын 60 жылдык тоюн биз ушу жакшынакай маанай менен өткөрүп атабыз. Мындан ары балдары, неберелерин жетелеп, бактылуу карылыкка жетсин. Биз деген мындай тойлорду биздин жээндердин, кыздардан биринчи ушу Гүлбарчын өткөрүп атат окшойт. Эми, Гүлбарчын, сага чын ден соолук, узун өмүр, балдарың менен ушундай алыстан келген балаң мына бүгүн бизге жакшынакай сюрприз кылып берди. Эми ушул алдыгы алыстан алып келип, колуңа шакеги, кулагыңа сөйкөсүн тагып, ушунча чоң сүйүнүчтөрдү көрүп атабыз. Мындан ары куттуу болсун, ушинтип эле жакшылыктын саамалыктарын көрүп, аман жүрө бер. Мындан ары биз дагы ушу сенин тоюңа дагы көп көп келип туралы. Жалаң эле той болсун, биздин жээндер аман жүргүлө барыңар. Бүгүнкү тойдун күйөрмандары, бир туугандарыбыз, ошол кыргызымдын эң таңдалган ушунчалык адамдары бүгүн Гүлбарчынын туулган күнүндө конок болуп отурат. Ошол конок болуудачы ар бир кишиге деле буйруй бербейт, анткени жүрөгү ачык, жүрөгү ушу Гүлбарчын деп турган гана адамдар келет да. Анан мен азырчы ушул же сахнада туруп алып, бөлөө деген сөздүн эң маанисин эми түшүнүп отурам да. Мындай бөлөө дегенде мындай бешикке бөлө, дайыма жанында бол дейт да. Мисалы, мен алты бир тууган кызбыз. Ошо алты бир тууганды азыр ойлоп кеттим да, ошо алты бир туугандын балдары кийин катышабы, катышпайбы депчи. Ушу бүгүн бөлөлөрдү чакырып, катыштырып аткан сага Аллахым ыраазы болсун. Дайыма жолуң ачык болсун, кененчиликте бол, эч кайгы капа сени орнобосун, ойлобосун. Аллахым өзү колдосун, жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман ниеттен алыс кылып, дайыма түбөлүктүү никени берсин. Ушу бүгүн балдарың кандай урматтап, сыйлап турат, бул деле сенин болгон эмгегиңдин үзүрү болуп турат. Ушул жерде отурган баарыбыз тең ошо Гүлбарчынга бата кылып, түбөлүктүү, мындай кандай десең, азыр мен 60 деген сөздү айткым келбей турат да. Ким айтат 60та депчи. Ушу жаркыраган жашың дайыма буйруй берсин, бар бол, биз менен дайыма бол. Биз болсок ушинтип эле сенин тоюңа болобу, үйүңдөгү бир кандайдыр бир рызкыңды бөлүшкүң келеби, биз дайыма келип туралы, бар бололу. Айтып атат, ошонун баары кабыл болсун. Өзүбүздүн атыбыздан айтсам, баягы жаш кезекти эстеп, кичине ойноп койсок деле болмок. Ушул жерден баарын күлдүрүп, баарын эметипчи, эми ага убакыт болбойт экен. Ушул ар дайым ортобузда күлкү болсун, ден соолук болсун. Ушул жерде отурган баардык келген конокторго ден соолук каалайм, ынтымак каалайм, аман эсен үйлөрүнө жетип алышсын. Силерге ден соолук. Но прежде чем приступить, Калиман воспитала, вырастила достойных детей. Потому что мамам биякта болсо жакшы болмок, бирок айтып кетти да, ушул бөлөлөрүмө кайтыш депчи. Ну, действительно, это отдельное уважение к вам, потому что мамам баса белгилеп кеткен да, именно силердин үй бүлөңөрдүчү. Вот, анан лично я вам желаю крепкого здоровья. Не болейте. Пускай мы будем свидетелями таких трогательных моментов, когда ваш сын приехал, поздравил свою маму. Жакшынакай үч балдарыңыз бар экен. Вы уже можете сделать какие-то предварительные итоги своей жизни. Я думаю, у вас все получилось. Вы воспитали наидостойнейших детей. Я смотрю, как они на вас смотрят с любовью, с уважением. А вот ради таких моментов, я думаю, стоит жить, да? Поэтому я вам желаю, вашей семье крепкого здоровья, всех наилучших благ, открытой дороги, и будьте счастливы. Балдарыңдын жакшылыгын көрүп эле, ушинтип эле жүрө бергиле. Тойлорду ушинтип эле чогулуп турайлы. Аман болгула. Келе жаткан жаңы жылар менен аман болгула. Силерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, айтылган каалоо тилектин баары кабыл болсуңарчы. Кандай сонун каалоо тилектер айтылып атат, той аябай жакшы өтүп атат, аябай сонун өтүп атат. Анан карачы, алыста жүргөн балдарың сүйлөп, бир баласын да сүйлөп, сүйлөп атат десе, кирип келатат десе, аябай эметип кеттик да. Рахмат сага да, ошо тетиги Германиядан бери апаңдын бүгүн 60 жылдыгына келаткан, сага ден соолук, узун өмүр. Сен да өзүңдүн бактыңды таап, ушундай бир жакшы свадьба бергин, аман болгула. Могу уулуңа дагы, келиниңе да чоң рахмат. Ошол баарыңыздарга ден соолук. Меймандар, кийинки оюнга ар бир столдон бирден инсан керек. Быстрый. Сөзүбүзгө бир катарга түзүп алыңыздар. Буюм алып келебиз. Жакшы. Ким калып калды? Все. Той ээси. Официантка беребиз чаевыйды. Жакшы. Эже менен эле сүрөткө түшүп кеттим. Кайсы эже? Өзүнүн столунда бир эже менен эле түшүп келиптир. Так. А, жакшы, азаматсыз. Так. Сиз под вопрос болуп калды. Давайте мындай кылалы, эже. Чекаемся на раз, два, три байке менен. Ким утулса, кетет. Э? Келиңиз. Давай. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Все, байке, жакшы. Приз болсун. Азаматсыз, атыңыз? Азим. Азимге кол чабуулар болсун. Мыкты жигитти кармап турсуз да, э? Белек болсун. Болуп, андан бери ушул балдар кичинекей болчу, көп жылдар өттү, бирок ушул ортодогу мамилебиз өтө мындай тыгыз болуп, жакшынакай. Бүгүнкү күндө бир чөгүн чайды чогуу ичип, андан кийин могу бүгүнкү ошо той кут болсун, Гүлбарчын. Райымберди, балдардын келечеги кең болсун, эң негизгиси ошо ден соолук болсун. Биринчи байлык ден соолук каалайм. Экинчиден, ушул жашоодогу болгон жакшы нерселердин баары силердин үй бүлөңүздөргө байлык, эң биринчи ошо ден соолук деп атпайбызбы, андан кийин ушул балдардын деген жанагы келечектеги неберелер, чөбөрөгө жетиңиздер, каалаган каалоо тилектердин баары аткарылсын. Сиздерден үйүңүздөр деген кут кеткесин, ар дайым эшигиңер ачык. Ошо канча киши каалоо тилек айтып атат, ошолорго кош келипсиздер. Ушул тойго айтылган каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Эң биринчиден ошо Аллага шүгүр, чексиз ыраазычылык билдирем. Гүлбарчын жөнүндө бир эки ооз сөз айткым келип атат, себеби деген. Мен жанагы Америкадагы эң улуу баласы аркылуу таанышкам, себеби деген мектепте иштеп жүргөндө. Саламатсыңар. Бүгүн абдан кубанып атам. Эмне дейм, көңүл бактылуу болгула. 60 жаш деген карачы кандай, билинбей туруп эле келип калыптырбыз. Эми сага эмне, биринчиден ден соолук экөөңөр, ошо балдарыңардын, кыздарыңардын, эбилеринин жакшылыгын көрүп, мындан ары дагы жашарып жүрө бер. Канча жылдан бери сосед болуп жүрөбүз, кошуна болуп, бири бирибизди сыйлашып, урматтап жүргөнбүз, дагы эле жүрүп атабыз. Сага ден соолук эле болсун, ушундай жакшылыгыңа күбө болуп жүрө берели. Балдар кичине эле биз таанышканда, эми мына балдарыңдын жакшылыгын көрүп, ушундай подаркаларды өзүңө жакшы, кубанычтуу сюрприз кылып келип атат. Ошонун баары кабыл болсун. Ушул жерде канча киши отурат, ошонун баары, сүйлөгөнүнүн баары кабыл болсун сага, эч качан ооруба. Гүлбарчын мама, бүгүнкү тоюңар кут болсун! Гүлбарчын, 60 жыл курагың кут болсун! Сага кааларым ден соолук, аманчылык, ар дайым ушундай жакшылыктардын үстүндө, жакшылыктарың көбөйүп эле, ушу бала чакаңдын, неберелериңдин алдында дастур эменин, төрдүн эмеси болуп жүрө бер. Гүлбарчын келип бизге, мага подружка болуп, бизге күбө болгон экөөбүзгө, ушинтип гүл көтерип. Бүгүн жолдошум экөөбүз ошол мезгилден канча жыл өтүптүр, 42 жыл өтүп кетиптир. Гүлбарчынды эстеп, биз бүгүн Гүлбарчындын 60 жылдыгына экөөбүз келип гүл көтөрүп келип атабыз, анткени экөөбүздү үйлөнгөндө ушу күбө болуп, баарыбызды Гүлбарчын менин эң жакын курбум болуп, тоюбузда подружка болуп эметкен да. Убакыттын тез өткөнү, мына 60ка чыгып атат Гүлбарчын. Кудайга кут кылсын. Бир убакта 18де секелекпиз элек, билесиңби, экөөбүз. Мени күйөөгө узатып барып, подружка болуп, эме болуп, күбө болуп экөөбүзгө. Ошондон бери катышып жүрөбүз, алтыным. Кудайга ушу сүйүнсүн, мына 60ка чыгып калдык, буюрса. Ден соолук экөөңөргө, ушинтип ар дайым жүрө берели, Кудай ушуна кут кылсын. Кут болсун, ден соолук каалайм сизге, узун өмүр болсун. Ушу замандаштардын, курбу курдаштардын, төркүндөрдүн, кайын журт деги эле баардык ушул жерде бүгүн каалоо айтып келген адамдардын арасында бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Чексиз бакыт каалайм, үй бүлөлүк эсенчилик каалайм, бар болуңуз. Жана подружкам, ден соолукта болгула. 60 жылдын, 60ка, мына ары эле 60, 50 деп жигиттик элек, эми 60ка толдум. Ден соолукта болгула экөөңөр, жакшылык, ошо баары куда кудайларың жакшылыкта тойго эле келип турушсун. Ушу эмелериңиз это жакшылыкка жайылсын. Эми досторго ошо тиги балам да келип калды сюрприз болуп. И балдары болгондо кички эле болчу буларчы, булар делечи балдар эми чоңойду, неберелер көрүп атабыз. Ден соолук главный силерге. Өмүрүң узун болсун, Рома экөөңөр тең карып, тең арып, ошо уулдарыңардын урматын көрүп, неберенин чайын ичип, чөбөрө кыбырга жеткиле, бактылуу карылыкка жеткиле. Бүгүнкү каалоо тилектин баары ушул силерге арналып атат, ошону Кудайым насип этсин. Жеңгелер, ай жеңгелер, айдай жеңгелер, гүлдөй назик, суудай толуп. Share the spice of life. Be the spice of life. We gonna groove tonight. Knock from the top, make it drop. That's a wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's a wet ass pussy. I'm talking guap, guap, guap. That's a wet ass pussy. Macaroni in a pot. That's a wet ass pussy. Huh. Ой. Болуп калды, болуп калды, жакшы, жакшы. Бүгүн атайын Темирлан менен Айжандын атынан коюлган 500 сомдон берсем, кандай дейсиздер? Ой, экөөнү алып атам. Бар болуңуздар, кол чабуулар болсун, чоң рахмат. Ар дайым дасторкон ушундай ачык болсун, балдардын рахатын көрүңүз. Я забыл, что хотел сказать. Главное, будьте здоровы, счастливы. Тоюңуздар тойго улансын. Сизге чоң тазим, ушундай балдарды өстүрүп, ушундай балдардын тарбиясын көрүп, ушу балдардын мээнети кайтып сизге. Ушул боюнча балдарыңыз чоң салым кылган экен тойго. Мындай тойлор көптөн көп, көп көп боло берсин. Эми кандай деп айтсак, мен действительно сыймыктанып, аябай тазим этип атам ушундай тарбия берген балдарыбыздарга. Ден соолук, ушулардын арасында эле эме болуп, жөлөк болуп жүрө бериңиздер. Сизге дагы чоң тазим. Дагы эмне десем, небере чөбөрөлөрдүн тойлорунда жакшылыктардын үстүндө эле жолугуп жүрөлү, э. Чоң рахмат ошентип апабыздын 60 жылын сыйлап келип бергениңиздерге. Ушу мен деле мындай жакшы ниет менен, жакшы ой менен келип, көп мындай туугандарды көрөм деп мындай элес алган эмесмин. Чоң рахмат силерге. Мама, бүгүнкү 60 жылдык юбилейиңиз куттуу болсун. Ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Балдарыңыздын сый урматын көрүп, неберелерди кучактап, жетелеп, эркелетип жүрө бериңиз, садикке алып барып, алып келип дегендей. 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, бар болуңуз, биздин маңдайыбызга күлүп жайнап, эки дүйнө бактылуу болуңуз. Эң башкысы ошону каалайм. Калган Рамис байкеме кошулам. Чоң рахмат. Уулуң жакшы болсо, бир бакыт дейт, кызың жакшы болсо, миң бакыт дейт, ал эми келиниң жакшы болсо, бул чын бакыт дейт. Ушул бүгүнкү тойдун башталгандан баштап бир айдан бери тытынып, буту бутуна тийишпей, бүгүн тамак деле жеген окшойт, мне кажется. Айжанга бир кол чабуулар болсунчу катуураак. Келиңиз, Айжан. Урматтуу коноктор, келип биздин кубанычыбызды тең бөлүшкөнүңүздөр үчүн баардыгыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Бүгүн биздин негизи мындан көп киши күтүп атканбыз, көбү ооруп келбей калган экен. Ооруп келбей калгандар айыгып кетсин, Аллахтын шыпасын берсин. Келбегениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жана да отдельно ыраазычылык билдирейин дегем мамамдын туугандарына, менин кайын журтума. Менин алтындай кайын журтум бар. Мага негизи кайын журттан, кайнене кайнатадан, жолдоштон негизи повезло десем болот. Алтындай кайын журтум бар, алтындай кайнене кайнатам бар, мыкты жолдошум бар. Аллахыма миң мертебе шүгүр мага ушундай сонун инсандарды насип кылып койгонуна. Ошо, мам, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. 60 жылдык эмес, эми буюрса 120 жылдык берелик, 100 жылдык берелик, 80 жылдык берелик. Кудайым сизге узун өмүр, жаш берсин, оорубаңыз, балдарыңыздын, неберелериңиздин, келиндериңиздин сый урматын көрүп эле папам экөөңүздөр төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Ошол Гүлбарчындын 60 жылдык юбилейине эми сиздердин кубаңыздар, айткан сөздөрүңүздөрдү жакшынай Кудайым буйрусун. Мен эми сиздерге да, баарыңыздарга рахмат, ден соолук каалайм. Болсо эми келгениңиздерге рахмат. Так, 25 жаштагы Гүлбарчын эжем Айжандын подружкасына бир кол чабуулар болсун. Ыраазычылык сөз эжекемде болсун, келиңиз. Урматтуу конокторум, сыйлуу конокторум, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушинтип тең бөлүшүп, ушундай жакшы маанайда отуруп бергениңиздерге. Ушундай мага дагы бир ойлобогон жерден ушундай балдарым неме кылды, сюрприз кылып. Ошо балдарыма, келиндериме терең ыраазычылык. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар, ушундай жакшылыктарда ушинтип сыйлашып жүрөлү. Рахмат балдарыма, келиндериме, жолдошума, баарыңыздын баарына. Мындай аябай толкунданып турам. Эң жакшы күндөр болду бүгүн. Ошо мен үчүн кубанычыма батпай, ушундай жаман немеде болуп турам азыр. Чоң рахмат баарыңыздарга. Келбегендерге, келбей калгандарга баарына тең эми ден соолукта болушсун, оорубашсын, айыгып кетишсин. Ошо келгениңиздерге чоң рахмат. Кимге, Нүзүк балама дагы ушундай чоң рахмат. Ушундай аябай сүйүнүп, ушундай жакшы алып барып, мен үчүн аябай жакшы эме болду да. Ушундай алып барып, өзүң өссүн, сен дагы алды жакта келечегиңде ошо жакшы, ийгиликтүү, бүт жакшылыктар болсун, үй бүлөңдө дагы бактылуу бол. Гулянын балдарына рахмат. Сүйгүлүү үй бүлө, керемет, жакыныраак туруп сүрөткө түшүп. Юбилейде жолугушканга чейин, пока пока үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Кызматыңыздарда заверение түзүп болду. Тойдон жолугалы.